17 сентябрь күнү 12 чамасында Ош шаарынын Курманжан Датка көчөсүндөгү дүкөндөрдүн биринин тепкичтеринде жардыргыч зат коюлуптур деген маалымат шаардык ички иштер башкармалыгына келип түшкөн. Анын негизинде аталган башкармалыгынын ыкчам тобу айтылган жерге барышты. Операциянын жүрүшүн коопсуздандыруу максатында борбордуу көчөдөгү унаалар токтотулуп, адамдарды атайын кызматкерлер алыстатышты. Саперлер шектелген объектте текшерүү жүргүзүп, бомба делген нерсени табышты. Жыйынтыгында ал бомба эмес эле үй телефону болуп чыкты. Учурда шаарда коомдук саясий кырдаал тынч, күч органдарды элди ар кандай ушак айыңдарга алдырбоону чакырышат. Анын шек жаратканы ошол түстүү салафан пакетте болуптур. Анан ошо телефондун айрым бир проводдору коробкадан чыгып турганына байланыштуу ошо кыракылын көрсөтүп, ушул магазиндин ээси бизге телефон аркылуу байланышып кабар берген. Учурдан пайдаланып Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын атынан ушундай кыракылык көрсөткөндүгү үчүн ушул Зимба магазин дүкөнүнүн ээсине ыраазычылык билдиребиз. Андан сырткары эле Ош шаарынын баардык меймандарын, Ош шаарынын жашоочуларын ушундай ар убак кыракы болууга чакырабыз. Эгерде кандайдыр бир шектүү жарылгыч затка окшогон бир заттарды көрүп кала турган болсо, сөзсүз ушинтип бизге кабар берип турушун биз өтүнүп кетер элек. Кыргызстандын атайын кызматтары Ош жана Бишкек шаарларында террордук чабуулдарды уюштурууну көздөгөн 3 кишини кармагандыгын айтып маалымат таратты. Улуттук коопсуздук кызматынын маалыматына караганда, Ислам Жихады Союзу эл аралык террор уюмунун мүчөлөрү Шанхай кызматташтык уюмунун саммитин уктурлай террордук чабуулдарды жасоо үчүн Сириядан жөнөтүлгөн. Өлкөнүн атайын кызматы тараткан маалыматта террорчу деген шек менен кармалгандардын бири Бишкек жана Ош шаарларында террор чабуулдарын жасоо пландары туурасында көрсөтүү тараткан. Кыргыз Республиканын мамлекеттик улуттук коопсуздук комитети тарабынан Шанхай кызматташтык уюмунун саммити өткөзүүнүн алдында жүргүзгөн контртеррористтик иш-чараларынын натыйжасында Ош облусунда Исламдык Жихад Союзу эл аралык террористтик уюмунун куралдуу тобу кармалды. Аталган топ Кыргызстандын 2 жаранынан жана Казакстандын 1 жаранынан түзүлүп, диверсиялык террористтик акцияларды өткөзүү максатында Сирия араб мамлекетинен Кыргызстанга жөнөтүлгөн. Ошондой эле кармалган адамдар Сирияда террористтик уюмдардын катарын толуктап, өкмөттүк аскерлерге каршы согушка активдүү катышкан. Мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин тергөө органдары тарабынан кылмыш кодексинин 226, 241 жана 375 беренелеринин негизинде козголгон кылмыш ишинин алкагында. Аталган топ 2013 жылдын июнь айында эл аралык террористтик күчтөрдүн жетекчилеринин тиешелүү тапшырмаларды алып, Бишкекте жана Ош шаарында террористтик акцияларды уюштуруу максатында Кыргызстанга жөнөтүлгөнү белгилүү болду. Кыргыз атуулуу Сирия козголоңчуларынын катарында болуп, Асадтын режимине каршы күрөшүп келгендигин айтып берүүдө. Ал өзүнүн 2 өнөгү, бири кыргыз, экинчиси казак атуулдары менен биргеликте Бишкек жана Ош шаарларында террордук чабуул жасоо үчүн жогору жактан көрсөтмө алгандыгын айтат. Шектүү адам өз көрсөтмөсүндө террордук чабуулдун максаты туурасында эч нерсе айтпайт. Өлкөнүн коопсуздук кызматы дагы ШКУнун саммити алдында террор чабуулдардын алдын алгандыгын гана айтып, бирок бул аракеттердин артында эмне максат болгондугу туурасында маалымат берген жок. Когда был полный беспорядок, мы приняли решение оттуда уехать. Россия Федерациясынан Рахман Сардорго телефон аркылуу байланыштым. 21 августта эртең менен Ош шаарына барганымды эскертүү үчүн. Биздин план боюнча ал бизге Кыргыз Республикасынан атайын паспорт жасап бермек. Абдуллаев Мажит деген исим менен. Паспорт алгандан соң мен Рахимов Сардор жана Абдуллаев Мажит Бишкекте жолугушуп, андан соң Казакстандын Алматы шаарына кетмекпиз. Менин күйөө баламы кармап алгандан $50,000 талап кылмакпыз. Анан абалга карап өлтүрүп калмакпыз. Өзүбүздүн коопсуздугубузду сактоо үчүн $20,000 Турцияга жөнөтмөкпүз. Ал Сириядагы өзбек жамаатына тартууланат болчу. Калган $30,000 Бишкектен курал жарак сатып алууга жумшамакпыз. Аны сатып алган соң Ошко сапар алып, Сириядан буйрукту күтмөкпүз. Алтынкен каздырууга каршы болуп жаткан Кадамжай районундагы Майдан айылынын тургундары 5 жылдан бери кен казууга келген инвесторлор менен каршылашып келет. Себеби жашообузга, ден соолугубузга зыян экен. Жергиликтүү жашоочулардын айтымында, эгерде кен казыла баштаса, алардын ден соолугуна терс таасирин тийгизет. Анткени алтын бар деп казыла турган жер жашоочулардын турак жайына өтө эле жакын жайгашкан. Анан бизге бул кендин эч кандай зыяныдан башка бизге пайдасы жок. Биз шуга каршыбыз. Анан биз бала чакабызга шул немени мурасты шундай бойдон калтыргыбыз келет. Себеби биринчиден мына жердин кыртышы бузулат.
ошо биз жашаган жерден 120 эле метр чыгат аралыгычы. Анан аяка жетиптир, эч кандай эл жашабайт, элден канча километр алыстыкта дептир. Айыл тургундардын айтымында буга чейинки кен казуучулардын алгачкы иштеринин натыйжасы мал жандыктарга терс таасирин тийгизген. Мына немен тагыда, мурдунун тагыда узун, пилге окшош. Ошондой болду. Көпчүлүгү карды жарык болду, колу путу неме болду, торпокторубуз бир топтомоло кылып бир нерселер болду деши. Мындан сырткары кен казуучулар жер алдындагы алтын кайсы тарапта көбүрөөк жайгашкандыгын, чалгындоо иретинде аткарылган жардырууларда жашоочулардын баш калкалаган үйлөрүнө зыяны тийип, жаракалар кеткенин айтышат. Геологдордун ишинин натыйжасында мына жардыруу болгон убакта биздин үйлөргө ушундай залакасы көп тийген да. Буга окшогон жарака көп мына ушул геологдун мына шу айныкса биздин мына ушул территориябызда жакын жерлерде ушундай болгон. Жергиликтүү тургундар алтын кенин каздырбоо максатында бир канча ирет жогорку бийлик өкүлдөрүнө кайрылышкан, бирок жыйынтык чыкпаганын айтышат. Болгон бизде аксакалдар бети Алмаматов Муса деген, Курмушев Мырза деген байкелер Бишкекке барып келишкен. Биз чөнтөгүбүздөн ким көөнүдөн канча чыкса 100 сом, 200 сом, 50 сомго чейин топ бергенбиз. Барып келишкен, барганда да буларды ана кабыл алабыз, мына кабыл алабыз деп оңтойлуу жооп беришкен эмес. Ал эми кен казуучу Z Explorer инвестициялык компаниясынын жетекчилиги жашоочулардын жүйөлөрүн четке кагышат. Анткени аларга мамлекет тарабынан уруксат берилген. Алар буга чейинки жергиликтүү жана жогорку бийлик өкүлдөрүнөн алган уруксатнамаларын көргөзүштү. Долбоордун мүмкүн болгон таасирлери жөнүндө жаңылыш маалыматтар жайылып кеткен. Z Explorer компаниясы азыркы учурга чейин чалгындоо иштерин гана жүргүзүп келет. Өндүрүү иштери баштала элек. Бир көздүү кооздун туулгандыгы тууралуу маалымат келип түшкөн. Андай коозу чындыгында эле бар, бирок анын биздин компаниябызга же компаниянын жүргүзгөн иштерине эч кандай тиешеси жок. Биздин оюбузча мындай көрүнүштүү генетикалык бузулуулар гана шарттаган. Ал эми Майдан айылынын тургундары болсо инвесторлор тарабынан социалдык тармактарга жардам алууну каалашпайт. Алар бир гана кен казууну токтотууну талап кылышат. Оюм ашы геологдор келбесе, бизди тынч койсо. Менин оюм ушул. Бизге эч каяктан жардам жок. Алма, өрүк, малыбыз бар. Шуну менен бизге өкмөттөн жардам жок. Өзүбүз багып жатабыз. Энди бизге мана шу силерден жардам геологдорду келтирбесе, келбесе. Келбей эле койсолор ынанабыз да. Жообуз ушул. Келбей эле койсо ынанабыз. Андан башка жообуз жок. Бул маселе боюнча жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнөн маалымат алууга мүмкүнчүлүк болбоду. Кадам жайдагы алтын маселеси качан чечилери азырынча белгисиз. Бирок кен казуучулар түшүндүрүү иштерин улантып келишүүдө. Зина Турдубекова, Надырбек Боронбаев, Ынтымак. Олордун эми аны чоңдор билет чечет. Биз бактан простой адам эмнени чечебиз, туурабы? Чында о чоңдор чечет, биз рабочий класс каякта эмнени чечебиз? Ушу элге зыян болсо анын кереги жок да андай нерсенин, туурабы? Түшүнүктү жакшыраак бериш керек элге. Жакшыраак түшүнүктөрдү берип. Мен биле албайм, бирок эл кандай десе ошондой да, билбейм. Жергиликтүү инвесторлор менен биздин мамлекеттин кызыкчылыгын биринчи элдин кызыкчылыгын ойлош керек. Элдин кызыкчылыгын ойлоп, ошо элдин кызыкчылыгына жараша анан кийин чечилсе, ошондо гана инвесторлор менен жергиликтүү элдер ынтымак болот да. Анан кийин бири-бирин жергиликтүү карапайым элге түшүндүрүш керек да. Түшүндүрүп айтып, что бизге олар акча каражат алып келип атат. Биз ошолорго жараша аларга жакшы мамиле жасашыбыз керек дегендей маанидә түшүндүрүш керек. Биринчиден ошо инвесторлорду неме кылыш керек да. Олар келгенден кийин ошо мамлекетибизди өнүгүш үчүн ошо тынч мамиле кылыш керек да. Сырттан келген конокторду сыйлаш керек. Кеңири маалымат болуш керек да жергиликтүү элди. Анан ошодон маалымат алгандан кийин мындай болот экен деп түшүнөт да. Ага чейин мамилесин жакшыртканга болбойт го. Түшүнүк болбосо, маалымат албаса. Ош шаардык жол кайгуу күзөт бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан бүгүн рейд өткөзүлдү. Иш чаранын максаты жөө жүргүнчүлөргө жана айдоочуларга жол кырсыктарын алдын алуу болуп эсептелет. Бул баягы автоунааны жүктөп алып ушу Ош шаарынын баягы көчөлөрүндө көп мектеп, баягы окуу жайлар бар, университеттердин алдында, мектептердин алдында
барып ушу 5 мүнөттөн сүйлөп, ушу өзүбүздүн тезисибиз бар, ошону жеткизип, ушундай 9 айдын ичинде ушундай жол кырсыктары катталды. Ошого алдын алыңыздар, ошону болтурбаңыздар деп үгүт жүрүштүн негизги байгы план ошондой болуп атат. Бүгүнкү рейдтин күбөсү болгон Музафар Жураев айдоочу болуп иштейт. Анын айтымында кырсыкка учураган автоунаа жана жабыркаган инсандын макети ага дагы бир эскертүү болгонун билдирди. Odamni qaragani o'zimcha masalan o'sha odamda bola chaqasi bor, uy joyi bor, bola chaqasi kim boqadi? O'sha bekor yetim qoladi. Shu uchun shofirlarga men o'zim ham shofirman, maqsadim shofirlarga masalan yo'l pravilalarini bilib, sekin haydab, ichmasdan, masalan shu gallarda hurmat qilib, remni taqib, abzat remni taqish kerak. Remni qayerda remni taqsa, ular o'ziga foyda bo'ladi. Ал эми Мухтар Мырзаканов мындай иштерди тез өткөрүп туруу зарыл экенин айтат. Ал бүгүнкү күндө жол эрежелерин билгендерден көрө билбегендер көп дейт. Мындай иш-чаралар болсо айдоочунун да жүргүнчүнүн да өздөрүнү сак болууга үндөрүн айтат. Буну көргөндө эми эртең күндө ойлоносуң, бала чакан ойлоносуң, тыныч жүрүш керек экен, таксактап жүрүш керек экен, эрежеме ошону ойлоносуң. Жол коопсуздук күзөт кызматкерлеринин айтымында бүгүнкүдөй рейдтер натыйжа бере баштады. Жүрүлгөн иш-чаралар негизинде биздики мына башка аймактарга салыштырмалуу адамдын өлгөнү аз да. Адам каза болгону, адам аз каза болгон. Мисалы үчүн бизде 19 жыл машина бер 19 былтыр болгон болсо 2012 жылы, 2013 жылы 16 адам каза болду. Себеп былтырга караганда 3 адам өмүрү сакталып калды. Бул негизги биздин тынбай аракет кылып иш-чара жүргүзүүнүн негизинен чыккан. Жыйынтык деп ойлойм да. Маалымат иретинде айта кетсек, жыл башынан бери шаардын аймагында 311 жол кырсыгы катталып, кесепетинен 15 адам каза болуп, 424 адам ар кандай жаракат алган. Бүгүнкү иш-аракеттер мындай кырсыктардын алдын алуу максатында бир жылда 2 ирет өткөзүлүп турат. Улуттук банктын маалыматы боюнча бүгүн 1 АКШ доллары 48 сом 89 тыйынга барабар болду. Евро 65 сом 30 тыйын, Россия рубли 1 сом 51 тыйын, Өзбек суму 2 тыйын, Тажик сому 10 сом 31 тыйынга барабар. Он 8 сентябрда жаан-чачын күтүлбөй, шамалдын багыты өзгөрүлүп турат, ылдамдыгы 1,6 метрге чейин жетет. Абанын температурасы Баткен областында түнү 14, күндүзү 27 градус жылуу болот. Ош областында түнү 14, күндүзү 27. Жалал Абад областында да түнү 14, күндүзү 27 градус жылуу. Нарын областында түнү 5, күндүзү 21 градуска чейин. Талас областында түнү 8, күндүзү 27 градуска чейин ысык болот. Ысык көл областында түнү 6, күндүзү 20 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Чүй областында түнү 12, күндүзү 28 градус. Бишкекте 18 сентябрда жаан-чачын күтүлбөй, шамалдын багыты өзгөрүлүп турат, ылдамдыгы 1,6 метрге чейин жетет. Абанын температурасы түнү 12 градуска чейин, күндүзү 26 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Ал эми Ош шаарында 18 сентябрда жаан-чачын күтүлбөй, шамалдын багыты өзгөрүлүп, ылдамдыгы 1,6 метрге чейин жетет. Абанын температурасы түнү 13, күндүзү 26 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт.